Assalamu алейкум. Аялым баламды таштап Турцияга кеткенине 8 жыл болду. Эми келип балама кийим менен телефон таштап кетиптир. Балам апасын тааныбайт. Мага чалып, балама апаң менен тааныштырам деп айт. Мени менен катташсын. Болбосо сотко берип баланы алып коем дейт. Баламы алып кетип калабы деп корком. Кандай чара колдонсом болот? 10 жаштан жогору бала өзүнүн пикирин билдирет. Баланын пикирин билдирбей чечим чыкпайт. Демек, башкача мындай. Бала өзү чечет деп айтсак болот. Бала сиз айтып жаткан бала. Демек, бүгүнкү күндө 10 жаштан жогору. Апасын тааныбаса, ал сотко берип, кандай мындай иш-чараларды, иш-амалдарды көргөн болгондо дагы баланы ага алып берип койбойт. Анткени сөзсүз түрдө анын 8 жыл бою баланы карабай башка мамлекетте жүргөндүгү сөзсүз эске алынат. Бала эми бир буюм эмес, 8 жыл тиги калтырып коюп 8 жылдан кийин кайра келип ала ала турган буюм эмес да, ошондуктан сөзсүз эске алынат. Сизде бул жерде коркунуч жок. Керек болсо мындай аны алиментке берип койсоңуз болот, апасын. Бирок азыркы учурда баягы алып келген буюмдарын алып кое бериңиз, анткени эне катары баягы баланы каралашууга милдет бүгүнкү күндө андан алынып салынган эмес, башкача айтканда энелик укуктан ажыратылган эмес. Ошондуктан баягы баласын келип, баласына мындай белектерди алып келип берген болсо, андан мындай баш тартпай эле алып берип коюш керек. Бирок сизде баягы баланы алып коет деген мындай эч кандай коркунуч жок. Анткени дагы бир жолу айтам, 8 жыл бою баласын таштап кабар албай жүргөндүгү албетте эске алынат. Андан сырткары бала 10 жаштан жогору балдар ким менен жашашын оюн эркин билдирип, сотко атасынын катышуусу менен же болбосо өзүнүн мугалиминин катышуусу менен сотко келип өзүнүн пикирин билдире алат.